Бишкек шаарында Максим Горький көчөсү боюнча жайгашкан дендрарий корук ботаникалык бактын аймагында этнографиялык комплекс курула тургандыгы боюнча жарандык активисттер айтып чыгышты. Азырынча анын аянты канча болору белгисиз, бирок эгерде ошол курулушка жол бериле турган болсо, анда бүгүнкү күндө ботаникалык бактын аймагында өсүп жаткан көптөгөн бадалдар, бак тарактар кыйылып, жок болуп кетиши мүмкүн деген кооптонулар бар. Бишкектин борбордук бөлүгүнүн деталдуу пландоо долбооруна ылайык ботаникалык бак көк жайытка айланып, боз үйлөрдүн шаарчасы курулуп, ал жерде ат оюндары уюштурулуп, улуттук майрамдар өткөрүлөт экен. Жарандык активисттер мындай долбоор 2015-жылы эле даярдалганын айтышып, далил катары документтин үлгүсүн бизге жиберишкен. Ал жерде ботаникалык бактын чыгыш аймагы кеңейтилип, көк чайсанга айланары жазылган. Демек, бул идеяны ишке ашыруу үчүн бир нече гектар жер бошотулуп, миңдеген бак тарактар, гүлдөр, бадалдар кыйылышы керек болуп калат. Бирок шаар деталдуу пландоо долбоорунун үстүнөн иштеп жаткан мамлекеттик шаар курулуш жана архитектура долбоорлоо институтунун жетекчиси Жыргалбек Асаналиев бул маалыматты четке кагууда. Горкий көчөсүндөгү тиги жанагы ботанический сад деген мына мооракеш да. Бул жанагы Горкий көчөсү, бул жанагы тиги Манас проспектиси, Горкий көчөсүнүн үстү жагындагы ботаника, Горкий көчөнүн ылдый жагындагы Медерова, Аларчага чейинки территория ушул болот. Анан бүгүнкү күнү дагы биздин коомчулукта ар түрдүү сөздөр болуп атыптыр, ушул ботаниканы өзгөртөт экен, тигинтет экен, мынтет экен. Бул жерде ботаниканы өзгөртүү жөнүндө сөз жок, наоборот, ботаниканы кайра өздөштүрүп, өнүктүрүп, жердин өзүнүн баягы маанисин, ошо ботанический баягы бизде сад деп коет, ошол маанисине жараша муну кайра өркүндөтүү жөнүндө программалар кабыланган. Энвер Гареев атында ботаникалык бак 1938-жылы негизделип, Бишкек шаарынын тарыхый, маданий жана архитектуралык эстелиги болуп саналат. Дендрарий мындан 40 жыл мурда эле корук болуп жарыяланып, бүгүнкү күндө өзгөчө корголуучу аймак макамына ээ. Ботаникалык бактын коллекциялык фондунда дүйнөнүн көптөгөн аймактарынан алынып келинген бак тарактар менен бадалдардын 2000ге жакын түрү бар. Буга карабастан ботаникалык бактын жашыл аймагын кыскартуу аракеттери жүрүп жатканын адистер деле айтышууда. Покушение на ботанический сад уже не первый раз. Ботаникалык бактын аймагына көз арткандар биринчи жолу болуп жаткан жок. Буга чейин Ахунбаев көчөсүндөгү ботаникалык бактын ордуна биолаборатория курабыз деп чыгышкан. Бирок эл нааразыланып, курулушка уруксат бербей койгон. Бул жерде баса белгилеп кетчү нерсе, эгерде муниципалитет же кайсы бир орган коруктун аймагында курулуш иштерине уруксат берүүнү пландап жатса, анда аны коомдук талкуудан өткөрүшү керек. Муну элден жашыра турган болсо, демек анын артында кызыкчылыгы бар адамдар турат. Мындан улам 19 гектар жерди ээлеген ботаникалык бактын аймагына этнографиялык комплекс курууга ким кызыктар деген суроо жаралат. Анткени Бишкек шаарында 23 жыл мурда эле курулган башка бир маданий этнокомплекс бар. Анын абалы жыл сайын начарлап, архитектуралык курулуштар сынынан кетип, маданий жайды көрүүгө кызыккандардын саны кескин азайган. Бишкектин түштүк бөлүгүндө жайгашкан Манас айылы этнографиялык комплекси 1995-жылы Манастын миң жылдыгына карата курулган. Аталган долбоорду ишке ашыруу үчүн эле 4 миллион доллар каражат бөлүнгөн. Өз убагында бул жер жаңы үйлөнгөн жаш түгөйлөрдүн ордосуна айланган. Бирок 23 жылдан бери аталган комплексти оңдоо иштери тыңгылыктуу жүргүзүлбөгөндүктөн учурда курулуштары эскирип, урандыга айланган. Мындан улам ботаникалык бакты бүлүндүрбөй Манас айылы этнокомплексин реконструкциялап койгон туура деген пикирлер арбын. Деги эле акыркы жылдары куруктардын тейрегинде ызычуу токтобой келет. Былтыркы жылы 2 айдын ичинде эле ботаникалык бакта 8 жолу өрт чыкканда жарандык активисттер бул кызыктар тараптардын иши экенин айтышкан. Кечэ эле Саякбай Каралаев көчөсүндө жайгашкан ботаникалык бакты кайрадан жалын каптап, кургак чөптөр күйүп кетти. Белгилүү болгондой, өрт анча чоң эмес болгондуктан бактын эч жерине зыян келтирген эмес. Коруктардын тегерегинде жаралган жагдайдан улам Бишкектеги Энвер Гареев атында ботаникалык бакты Улуттук Илимдер Академиясынын карамагына чыгарып, аны өзүнчө илимий изилдөөчү мекеме катары түзүп, улуттук статус берүү керектиги айтылып келет. Муну менен аны ар кандай көз артуулардан сактап калса болот деген пикирлер бар. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.